Санариптештирүү ушундай эле максатта жогорку окуу жайларда дагы жүргүзүлүүдө. Учурда Ош мамлекеттик университетиндегилердин баардык иш аракеттери бир системага бириктирилген. Бул кагаз түрүндө тапшырылып келген отчетторду автоматташтырды. Студенттер дагы онлайн режимде сабактардын ыраттамаларын көрө алышат. Электрондук документ алмашууну университет толук ишке ашырган. Азыр окуу жай баардык маалыматтарды керектүү учурда башка органдар менен алмашууга даяр. Сооронбай Жээнбеков аталган университеттин мисалында билим берүү системасын санариптештирүү менен таанышты. Президент мугалимдер менен баарлашып, ОшМУнун ишмердүүлүгүн санарипке өткөрүү боюнча ийгиликтерин канааттануу менен белгиледи. Ал университетке санариптик технологияларды киргизүү менен башкаруу жана окутуу процесстерин трансформациялоо учурда дүйнөдөгү эң маанилүү талап экенине токтолду. Мамлекет башчы бул жогорку окуу жайдын алдындагы индустриалдык педагогикалык колледждин жаңы окуу имаратын көрүп чыкты. Курулушу былтыр октябрда башталган. Учурда бүткөрүлүп, ишке кирүүгө даяр турган имарат ОшМУнун өзүнүн каражатына курулган. Анда жыйын, окуу залдары, аудиториялар, китепкана, электрондук жана санарип лабораториялары бар. Азыркы учурда колледжде 1500дөн ашык студент билим алат. Алар президентке өздөрү чогулткан роботторду көрсөтүшүп, айти технологиялар боюнча өнөрлөрүн тартуулашты. Как основной, а белый как фоновый. Другими словами, черный — это дорога. А благодаря датчику расстояния он видит перед собой цель. Сооронбай Жээнбеков электрондук китепкананы, заманбап шаймандар менен жабдылган тигүү бөлмөсүн жана сүрөтчүнүн иш бөлмөсүн дагы көрүп чыкты. Колледжде Ош мамлекеттик университетинде окуп, өмүрүнүн акыркы күндөрүнө чейин бул окуу жайында эмгектенген Кыргызстандын эмгек сиңирген артисти, элдик композитор, ырчы, оончу Рыспай Абдыкадыровдун музейи ачылган. Сооронбай Жээнбеков Рыспай Абдыкадыров менен жакшы тааныш болгонун айтып, анын таланттуу музыкант, композитор гана эмес, ошондой эле жаркын инсан, элдин сүймөнчүгү экендигин баса белгиледи. Анын кызы Сүйүта Абдыкадырова Рыспай Абдыкадыров атындагы республикалык фонду өз кезинде Сооронбай Жээнбеков тарабынан түзүлгөнүнө жана атасынын элесин жана чыгармачылыгын урматтаганына ыраазычылыгын билдирди. Президент музейдин меймандар китебине кол жазмасын калтырды. Бул эле ырчы, оончу эмес, бул күчтүү инсан катары дагы калат эми дагы. Сиз бар баардык иштерине башынан эле көзөмөлдөп жүрөсүз. Сизге чоң рахмат биздин үй бүлөдөн, тууган уруктан. Мына, ажекедеги пленкасы ошо акыркы барып тоже ажекенин жайлоосунда.